28-январга қарата Қырғыстанда коронавирус 356 адамдан жаңа анықталды. Орнын жаңы жұқтырып алғандардың басым бөлігі Бишкек қаласының тұрғындары. Саламаттықты сақтау министрлігі вирустан ақырғы сутқада 5 бейтап қаза болғандығын белдерді. Қырғыстанда пандемия басталғандан бері 197437 адам коронавирус жұқтырған, олардың ішінен 185771-і айығып шықса, 2867 адам қазы болды. Бір сутқада 604 адам айығып чықты, Осы күндері 1100-ден ашуын бейтап ору каналарда алты миңден ашуун адам үйүндө дарыланып жатат саламаттыкты сактоо министрлиги ай башында коронавирустун омикрон штаммы катталып өлкөдө коронавирустун төртүнчү толкуну башталгандыгын билдирген оору кескин көбөйгөндүктөн бишкек кызыл зонага кирген баткен облусунда чек ара чырына байланыштуу он бир миң элүү эки жаран көчүрүлдү өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жыйырма сегизинчи январдагы маалыматы боюнча алардын ичинен он миң төрт жүз он адам коопсуз райондорго жеткирилсе алты жүз кырк эки жаран убактылуу пункттарга жайгаштырылган маалыматка таянсак баткен районунда ортобоз жака өрүк үч дөбө ак батыр самаркандек ак сай жана таш тумшук айылдарынын алты миңден ашуун тургундары рабат айылына убактылуу жеткирилди ал эми лейлек районундагы максат айылынан төрт жүз чакты жаран аргун айылына барса интернационал айылынан миң адам кайра агач айылына барды эвакуацияланган жарандар керектүү каражаттар менен камсыздалып медициналык көзөмөлгө алынды эске салсак кечээ жыйырма жетинчи январда кечке маал кыргыз тажик чек арасында абал курчуп ок атыш орун алган маалыматтарга таянсак алгач тажик тарап баткен районундагы баткен исфана жолунун төрт көчө тилкесин бууп салышкан аймакка чек ара кызматынын баткен облустук башкармалыгынын жетекчиси баткен чек ара отрядынын командири барып сүйлөшүү жүргүзгөн андан соң саат он тогуз отузда төрт көчө жолу кайрадан ачылган бирок он тогуз отуз бештер чамасында баткен районунун үч дөбө аймагында тажик тарап ок чыгарып кайрадан абал курчуган тажик тарап миномет жана гранатомет колдонгондугу кабарланды кыргыз тараптан он бир адам жаракат алгандыгы белгилүү болду милициянын кайгуул кызматы бишкекте айдоочу сегиз жаштагы баланы сүзүп окуя болгон жерден качып кеткендиги тууралуу маалымат таратты маалыматка ылайык жыйырма алтынчы январда саат он тогуздар чамасында мирахимов жана юнусалиев көчөлөрүнүн кесилишинде айдоочу унаасы менен сегиз жаштагы баланы сүзүп окуя болгон жерден кетип калган жабыркаган бала ооруканага жеткирилген кайгуул кызматы окуяга шектүүнү аныктаган ал toyota ranгs үлгүсүндөгү он тогуз жаштагы айдоочу болуп тергөө кызматына жеткирилген аталган факт кылмыштардын бирдиктүү реестерине катталып сотко чейинки өндүрүш иши башталган